Koşamatçı degen kimdir? Alar kandaydır bir kızıkçılık üçün biylik jetekçilerine kızmat görsötkön adamdar. Biz bugün ta uşunday adamdar turalı söz kılavuz. 15 apreldeki anti-митинг esiñizderde bi? Ta oşol митингде оппоненттерди коркутуу максатында Садыр Жапаровко ушундай кызмат көрсөтүшкөн. 14 май күнү соц тармакта оппозициялык маанайдагы жарандар Баткендеги жаңжалдан улам каза болгондорго Куран окуйлу деп кайдыгер эместерди ата бейитке чакырган. Куран түшүрүү иш чарасына келип катышып кетиңиздер. Анда бийликти басып алуу сыяктуу эч кандай сөздөр деле айтылган эмес. Facebook'тагы бул билдирүүгө 40 адам комментарий жазып, 80 адам лайк белгисин баскан, 74 ирет бөлүшүлгөн. Негизинен аз эле, бирок ушул эле нерсе бийликке жагынгандарга шылтоо болуп, алардын анти-митинг өткөрүшүнө себеп болгон. Күндүзгү 12:00 чамасы, ызычуулар угулат, анти-митинг башталып жатат. Жаңы жилеттер таратылууда. Эмнегедир шайлоодогу үгүт өнөктүгүн эске салат. Бирок акциянын катышуучуларына футболкалардын ордуна жилеттерди берип жатышат. Тагырагы дружинниктердин жилеттерин. Урматтуу мекендештер, келиңиздер ушул жети дубан эли турат ушул жерде. Калганы мурункудай эле салт болуп калгандай Садыр Жапаровдун тарапташтары өкмөт үйүнүн алдында трибуна даярдап, микрофон менен колонканы иштетүү үчүн электр чубалгыларын өкмөт үйүнөн тартып чыгарышкан. Топтун арасынан бирдей формадагы адамдар ачык эле билинип турат. Кадрды чоңойтуп, формалардан Дордой күзөт агенттигинин логотипин көрүүгө болот. Баарыбыз билгендей, аталган агенттик Аскар Салымбековго тиешелүү. Агенттик кадрлардын мүлкүн көзөмөлдөө үчүн кызмат көрсөтөт, бирок мында алар митингдеги катышуучулар катары эле бир катарда тизилишкен. А бул кадрларда кимдир бирөөнүн Сарпа деген бирөөгө кайрылып жатканын угууга болот. Сарпа! Өздүк булактарыбыз бул адам Бексултан Жаныбеков экенин билдирди. Эмгек партиясынан Бишкек шаардык кеңешине талапкер. Сарпа Жал районунда жаштар арасында мындай айтканда авторитет. Анын артында дружинниктердин формасын кийген адамдар турат. Тагырагы жаш балдар. Мына дагы бир фрагмент, дагы жаш балдар, бул жерде да жаш балдар. Эмне үчүн митингке жаш балдар келишкен деген суроо туулат. Мындайча айтканда масса топтоо керек болгон. Митингке жалдан көп жаштар келгенин кактус басылмасындагы интервьюдан да байкоого болот. Ой, жигиттер кандайсыңар? Каяктан келдиңер силер? Жалдан эле жалдан. Жалдан? А ким чогултту силерди? Ким бул жак? А бирөө айтты да ушундай болот, болбойт. Жакында эле Аскар Салымбеков Дордой спорт комплексин мамлекеттик органдар текшерип жатканын айтып, Садыр Жапаровко арызданды. Жапаров башкы прокурор Курманкул Зулушевко бул текшерүүлөрдү тезинен токтотуу тапшырмасын берди. Кишине тартып, тартып чегиле. Бакай бийликти колдоо тууралуу интернеттен эле кыйкырбастан митингдерге да көп катышып турат. Апрель айынын аягында аны айыл чарба министринин кеңешчиси кылып дайындашкан. Садырдын жанында жүрөт деп ойлоп атышат. Мен сизди көрө элекмин канча күн болуп кетти. Анын президенттин кеңешчиси болуу суранычы натыйжасын берди окшойт. Бийликтин дагы бир тарапташы Төрөхан Жунусбеков. Ал 2020 жылы Мекенчил партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер болгон. Ал Мегаком уюлдук операторунун башкы директорунун кеңешчилигине дайындалган. Көрүнүп тургандай кеңешчилик татаал деле жумуш эмес окшойт. Саясий отчеттук иш-чараларга катышууга да убакыт бар. Автоунаалардын номерлерине караганда Бишкекти кайтарууга же болбосо бийликти жергиликтүү тургундардан коргоого Ысык Көлдөн да адамдар келгендей. Бийликтин бардык оппоненттерин коркутуудагы негизги артиллерия бул спортчулар. Бул кадрлардан грек-рим күрөшү боюнча жаштар арасындагы Азиянын күмүш медалын тагынган Урмат Аматов, дагы бир спортсмен дзюдочу Руслан Турсуналиев. Бул анын Facebook баракчасы, а бул УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевдин баласы Таймурас Ташиевдин тоюндагы сүрөттөр. Анын тоюнда так ошол Руслан Турсуналиев күйөө жолдош болгон. Спортчулар тууралуу теманы улай. Дагы бир кадрлардан ММА мушкери Улан Эмилбековду көрүүгө болот. Ал Pride Team деген спортзалда машыгат. Аталган спортзал Дастан Жумабеков тарабынан каржыланат. Бул өкмөттүк митингден угууга боло турган диалог.
Такталбаган маалыматтарга караганда митингтин катышуучулары 2000 сомдон, ал эми жаш балдар болгону 500 сомдон алышкан. Эске салсак, 11 июль күнү Бишкек шаардык кеңешине шайлоо болуп, анда Эмгек партиясы жеңишке жеткен. Үгүт учурунда Эмгек партиясына фейктер армиясы кызмат кылганын далилдегенбиз. Ал чыгарылышты Темиров Live каналынан көрсөңүздөр болот. Митинг менен шайлоонун байланышы барбы же жокпу, ага өзүңүздөр саресеп салыңыздар. Бүгүнкү күндө абал мына ушундай. Каналга жазылып, кимдер митингке барары жана эмне максатта барары тууралуу билип туруңуздар.